Жасалма интеллект жана санарип технологиялардын тездик менен өнүгүшүнүн шарттарында медиа сабаттуулуктун мааниси улам артып барууда. Маалыматты сын көз караш менен кабыл алуу жөндөмүнүн жетишсиздиги адамдарды каржылык алдамчылыктарга жана башка алдамчылыктардык аракеттерге алсыз кылып коюуда. Ошондуктан медиа сабаттуулукту жана маалыматтык сабаттуулукту жайылтуу азыркы заманда жарандардын коопсуздугун жана бакубаттуулугун камсыздоонун ажырагыс бөлүгү болуп калды. Ошто жана Жалал Абадта эмгектенген массалык маалымат каражаттарынын, мамлекеттик кызматкерлердин жана ошондой эле коомдук уюмдардын өкүлдөрү медиа сабаттуулук боюнча окутуудан өтүштү. Эң негизги максаты ушу кыргыз жараны концепциясын мындайча айтканда 2021-2026 жылдарга баардыгыбыз жарандык идентүүлүк кыргыз жаранымын деген жарандык идентүүлүктү таркатышыбыз керек. Бул кыргыз жараны концепциясы өтө чоң концепция. Бул 5 артыкчылыктуу багыттардан турат. Ал ошо эле мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана көп түрдүүлүктү сактоо, көп тилдүүлүктү дагы сактоо, анан тышкары толеранттуу мамиле кылуу. Биз деген Кыргыз Республикасы 100 этностун өкүлдөрүнөн турган, андан ашык керек болсо өкүлдөрүнөн турган көп этностуу мамлекетпиз. Ошон үчүн биздин азыркы мамлекетибиздин негизги саясаты бул баардыгыбыз ынтымакта, биргеликте гүлдөгөн Кыргызстанды түзүү. Семинардын негизги максаты катышуучулардын медиа жана маалыматтык сабаттуулугун жогорулатуу, сынчыл ой жүгүртүүнү өнүктүрүү, дезинформацияны жана жалган маалыматтарды таануу жана ага каршы туруу жөндөмүн өркүндөтүү болду. Катышуучулар факт-чекингдин заманбап ыкмаларын үйрөнүп, кыргыз жараны концепциясынын маанисин жана алардын ишиндеги колдонушун талкуулашты. Кыргыз жараны концепциясын турмушка ашыруу боюнча кыргыз мамлекетинде бир топ иштер болуп атат. Анын ичинде биздин Ош шаарында дагы бир топ иш чаралар кабылданып, ошону ишке ашыруу боюнча жер жерлерде түшүндүрүштөр болуп, мына бүгүнкү окшогон семинарлар жүрүп атат. Максат 2026 жылга чейин ушул Кыргыз Республикасында жашаган элдердин көпчүлүгүн кыргыз жараны деген түшүнүктү кабыл алуусун, аң сезимдүү жеткирүү болуп эсептелет да. Андан сырткары мына бүгүнкү күндө медиа сабаттуулук боюнча да семинар өтүп атат. Чыр чатактардын алдын алуу. Бизде Ош шаары абдан эң аярлуу катмардагы элдер жашайт. Анткени 1990 жылы жана 2010 жылдагы этностор аралык тополоң дагы Ош шаарынан башталган. Ош шаарынан башталган. Ошон үчүн ошону экинчи болтурбаш үчүн бүгүнкү күндө мамлекеттик, муниципалдык жана граждандык коом активдүү иштеп бүгүнкү күндө ошону болтурбаш үчүн баардык колдон келген аракеттерин жасоодо. Семинарда медиа экосистема жана маалыматтык сабаттуулук, дезинформацияны аныктоо, чыр чатактарга сезимтал коммуникация, массалык маалымат каражаттары жана социалдык тармактар менен иштөө боюнча тематикалык сессиялар өткөрүлдү. Жаңылыктар жана интернет сабаттуулугу, ошондой эле киберкоопсуздуктун негиздери сыяктуу медиа жана маалыматтык сабаттуулуктун негизги аспектилери да каралды. Бүгүнкү күндө маалымат доорунда мындай айтканда океандай каттап турат да бизди маалыматтарчы. Анан ошонун ичинде жаманы бар, жакшысы бар, ошолордун бүт баарын фильтрлеп, критикалык ой жүгүртүш үчүн ошол медиа маалыматтык сабаттуулуктун принциптерин, негиздерин билүү өтө зарыл болуп турат. Мына ошол бүгүнкү иш чарада ошолорду биз үйрөтүп жатабыз. Принциптерин мошенниктерге, шылуундарга кантип тутулбаш керек, алардын схемалары кандай, жалган маалымат менен чын маалыматтын айырмасы кандай, кантип билиш керек, анын кандай критерийлери бар, ар кандай маалымат алып атканда кандай суроолорду беришибиз керек өзүгө, ошол сыяктуу бүт баардык техникаларын, кантип ошол жалган маалыматты билебиз, ошол сыяктуу бүт баарын бүгүн үйрөтүп жатабыз. Катышуучулар өзүңүздөр билгендей Жалал Абадты Ош өзгөн мэриянын кызматкерлери, ошондой эле секретарьлары, бүт баары эле ошого келишти. Буюрса биздин тренингибиз натыйжалуу, жыйынтыктуу, жемиштүү болот деп айтсак болот. Иш чараны ЮНЕСКО менен Бириккен Улуттар Уюмунун өнүктүрүү программасы тынчтыкты орнотуу үчүн улуттук өнөктөштүктөрдүн жана жарандык коомдун потенциалын чыңдоо долбоорунун алкагында ишке ашырды. Ал эми Кыргызстандагы жамааттык массалык маалымат каражаттарынын бирлиги Маданият, маалымат, спорт жана жаштар министрлигинин өнөктөштүгүндө өттү. Гүлжан Ажыматова, Муслимбек Ахметжанов, Ош шаары.